Makkada bir kızık okuya oluptur. Egipet degen jer Firavunun tuğgandары жашайт аяктачы. Анан жарымы мусулман эмес. Анан ошакта жанагыдай сойкулук менен, зина менен, фахиша менен алек болгон бир аял киши бар экен. Жакыгы болгон күндөрдө окуя. Анан иш кылып, ар түрүн кылып чарчаптыр. Чарчап, анан эмне кылайын, ушуну кантип күнөөлөр жуулат экен десе, бирөө айтыптыр, бир алым айттыр, сен ушу Маккага бар, ошол жерден хажылык, умра кылып, таваф кылып, ыйлап, замзам ичип дуа кылсаң, Кудайым күнөөнү кечирет дептир. Анан тооба кылып, жолуктарын салынып, аппак болуп, жуунуп, жышынып, анан Маккага келип, анан таваф кылып атса, ошого окшогондун эркеги бар экен, Маккалык экен да. Анан таваф кылган жерден аңдап келип, жанагы аялга тийишип, эмчегинен чыпалагын тийгизип өтүп кетиптир. Анан бул чыпалак тийгизгенден башкасын көргөнү мага эч кызык деле болбойт да, бирок айтты, кармап өй таксыр дептир. Сен чыпалагы мага тийгиздиң. Билесиңби? Мен зынанын ар түрүн кылдым. Болушунча кылдым, чарчадым ошондон. Кантип тооба кылам десем, элдер Маккага бар деп айтып, жака келип атам. Сен Маккада жүрүп, ушунда мага тийишип атасың. Мен го Маккага, сен каяка барасың? Мен Маккага келдим, күнөөм жууганы. Сен каяка барасың? Эми айтчы мага ушуну. Мен ушуга сага боорум ачып атат менеке. Ушеде жүрүп ушундай кылсаң, анда кандай болот, деди урматтуу бир тууганым. Көрдүңөрбү? Ошол сыяктуу бирөө кыяматка барганда 99 дело келет дейт, күнөөнүн ар түрү бар дейт. Анан ошондо Кудай Таалам айтат экен, бүгүн зулум кылынбайт. Ап келип койгула дегенде үлгөргөн бир кагаз көтөрүп келип, таразанын бир тарабына койсо, ошол тараза басып түшөр экен дейт, урматтуу бир тууганым. Караса ошол таразада ла илаха иллаллах деген калима бар экен, чын ыкластан айтылган калима бар экен да.